Боюндагысын алдырасың деп сабадыбы? Мас беле? Жок, ичпейт. Ичпейт экен. Ичпей турушунча сабадыбы? Канча жыл болду жашаганыңа? 1,5 жыл. Жаш келин экен, 2000-жылкы. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы ал менен эми болуп? Кандай? Жок. Мынандай кылып уруп туруп ал сизди Урбайт. Кандай бул? Тебет экен башында. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Бүгүн 4-май күнү. Аябай кейиштүү, аябай бир жагымсыз окуяга күбө болдум. Колунда 3 айлык наристеси бар, боюнда дагы бар. Өзү жапжаш, 2000-жылкы жапжаш келинди күйөөсү сабап көчөгө чыгарып койгон. Өздөрү бир квартирада жашаган бир боорукер адамдар көчөдөн таап алып, жандарын алып келип, жанында бир бош квартира бар экен, мүмкүн болушунча жардам берип, төшөктөрдү берип, ошол жерде багып атыптыр. Бизге кабар келген, анда алдыдагы видеого күбө болуңуздар. Бияк узун квартира турбайбы баягындай? Бош квартира киргизип коеюнбу? Бош квартира барбы бул жерде? Бирөө бош болчу, ошого киргизип койгонбуз да. Ичинде бир нерсеси барбы? Жок, эчтеке жок. Мен киргизип алайын дедим, менин төрт балам бар да. Бияка кирдиби? Азиз кошунабы? Стойду. Саламатсыздарбы? Чечип кириш керекпи? Жок, кирбейбиз. Чечип кирбейбиз. Жок. Кичинекей бала бар экен да. Канча жашта? 3 ай. 3 айлык. Азыр мен тарттым уже. Мындай бет күйүп көргөн. Ой, эшик ачылып турат го, тиги мисалы коюштар. Ким сабады сизди? Жолдошуңуз сабады. Вообще болбой кетип турбайбы? Катып калган да. Мындан да жаман беле. Качан болду? 20 күн болуп калды. Эки көзүм ача албай калган, эми ушунча болду. Башыңыз ооруган жокпу, кускан жоксузбу? Жок, бирок мурдуман түкүргөндө эле оозумдан кан чыгып атты, бирок андай болбой калды азыр. Азыр башыңыз оорубай элеби? Жок. Баштарыңыздан бери шишип кетип турбайбы? Бул кайтып калган. Каякта ал бала? Беловодскийде. Беловодскийликпи өзү? Жок, мына Садыгалиевде жашайт, ошол жакта жумуш кылып атат азыр. Азыр сүйлөшүп атасыңарбы? Жок. Менин телефонум жок. Издебей атат дагыбы? Издегенде эле бул жактан билбейт окшойт, сизди? Жок, издебесе деле керек. Билбейт. Биякта экенин билбейт. Магазинден келип атсам. Көчөдөн таап алдыңарбы биякты? Көчөдө жүрдүңүзбү? Жок, Тарткан жок. Ошо баласы менен жанында калыптыр, баласы колунда бир пакети бар экен. Анан аябай кыйналып, ошо каяка барышын билбей, эртең менен көчөдө жүргөн да, туурабы? Мен ээрчитип келдим бияка. Ээрчитип келдим. Мен биз өз квартирабыз да. Хозяинга айттым. Хозяиниңер билеби биякты? Хозяинга айттым да, бир комнатаңыз бош бол, хотя ошол жерде жанында калбай, биз сени карайлы деп, төшөк берип, жылытып, анан ошо кечээден бери ушинтип карап атабыз. Курсактары ток эле азыр? Курсагын тойгузуп, төшөк эме кылып. 3 айлык бала экен, бул? 5 ай боюнда бар экен. А дагы боюңузда барбы? Бул эмеси, күйөөңүздө балаңыз калбадыбы? Жок. Ошол балаңыз анан боюңуздагы? Ошо алдырасың деп сабаптыр да муну. Боюндагысын алдырасың деп сабадыбы? Мас беле? Жок, ичпейт. Ичпейт экен. Ичпей турушунча сабадыбы? Канча жыл болду жашаганыңа? 1,5 жыл. Жаш келин экен, 2000-жылкы. 2000-жылкысызбы? Сиз кандай жашайсызбы ал менен эми болуп? Кандай? Жок. Мынандай кылып уруп туруп ал сизди Урбайт. Кандай бул? Тебет экен башында. Мен колум менен урбайт экен, бутум менен урбайт. Ата энеңиз барбы сиздин? Ооба, Ноокатта, айылда. Билбейт азыр алар мындай болгонуңузду? Жок. Атыңызды айтпаңыз анда. Азыр биякта запись болуп атат да, атыңызды айтпаңыз, айылыңызды айтпаңыз. Акчаңыз барбы жаныңызда? Жок. Ошо памперс менен бала деген смесь жеткен да, сүтү аз. Мен продукт таштасам, тамак самагын каарлашып турасыздар да, э? Ооба. Эми менин жанымда да тыйын аз эле да, бүгүн бияка келишибизди билбедим эле да. Менде бар. Мамасы дагы мына да кошумча. Ошо смесине, анан памперсин алып турса, анан жолу ачылса, айылга кетем деп атат. А, ошондой кыласыз да, э? Айылга эле кетиңиз, ата энеңиздин жанына, бир туугандарынын. Таксилер кетпейт экен, айылга кетейин десем. Азыр бүгүн 4-ү болду, э? 10-у. 6 күн кичине каарлашып туруңуздар, э, сиздерден сураныч. Жол ачылгандан кийин анан мага чалсаңыздар, мен салып берейин, э? Кечээ бирөө Ошко кетиптир, ачып экен ошол кошунабыз, э. Сураштырып көрөбүз кандай, э? Сураштырып көрөлү, болсо сразу эле салып беребиз. Мондай көк. Жок, мынайым кичине неме кетсин, көк аласы. Вообще бул менен кантип кирип барат азыр? Ата энесинин деле жүрөгүн ооруп атат мындай боюнча. Сотрясение деле алды. Сотрясениясы конкретно да. Бул кандай? Бул мен эркектердин дагы бетин мындайын көргөн эмесмин мен, мынчалык көк ала болгон. Кечээ вообще жаман болчу, биз кошуналар. Боюңан алдыр деп ушинтип жасабадыбы? Жана кылып. Анан жообун берип туруп, көчөгө чыгарып койду, э? Ооба, мен алдырбайм дедим, алдырбасаң анда өзүң жашай бер деп жообун берип. Талак бердиби? Ооба. Сени үйүңө жеткиребиз. Азыр кыжалат болбой неме кылып тур. Апаң анда жанына барсаң, анан апаң чечет да. Өзүң жоош кыз окшойсуң, а? 2000-жылкы болсоң, анан азыр 2000-жылкылар таң эле болчу эле азыркылар, э? Ушунча жоош болсоң, ушунча сабаган болсо и. Ичпей эле. Мейли эми, кириңиздер, э, биз дагы кетели, макул.